Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге 3 баш ургаачы козуну көрсөтүп беребиз. Энчиликке 3 баш ургаачы козу сатылат экен. Үчөө тең ургаачы, эки кызыл козу менен бир кара козу, туугандар. Булар Бишкек шаарынын Калыс Ордо конушунда турат. Калыс Ордо 2 конушунда. Бишкек объезднойдун боюнда. Келип көрүп алсаңыздар болот. Үчөөсү сатыкка коюлуп атыптыр. Мынау эки чоңу апрельский экен. Мынау козу бир аз кичирээк экен. Возможно, май дейт. Апрель майдын козулары экен, ургаачы. Үчөө тең ургаачы. Мындай козулар, туугандар. Куш. Үч козу сатыкка. Жактыргандар болсо, чала бересиздер. Азыр мен куйруктарын көрсөтөм. Могу кара козунун куйругу идеал экен. Мыногундагы разрези бар, жүнү өсүп калыптыр. Кара козунун өтө четкий. Мынау болсо тартылмас зеркальный куйрук, ачык. Үч козу. Үчөө тең сатыкка коюлду. Так, кулак баштарын бир четтен көрдүңүздөр. Калыс Ордо конушунда турат булар. Калыс Ордодо. Жактыргандар болсо, чалып байланышыңыздар. Азыр экран астына номерлерин жазып коебуз же темасында номерлерди алыңыздар. Ушу үч козу сатыкка коюлду. Үчөөнүн баасы 18 миң сомдон экен, соодасы болот, сүйлөшүп көрөсүздөр. Кыш. Булар үчөө турат. Вообще жанагы кочкорлор турган эмес. Качып калды, качпай калды деп коркпой алсаңыздар болот. Кочкор вообще турган эмес жанына. Буюрса, кийинки жылы кочкор коесуздар. Кыш. Бүт баары бир короо, көрдүңүздөрбү? Мына оң кулагы да ээн, тигинин мына оң кулагы да ээнин көрүп атасыздар мына. Эки сарыны көрдүңүздөрбү? Бир короодуку. Эндери бир. Үчөөсү сатыкка, туугандар. Сатыкка ушул үч козу.